Бұл жерге келіп, жұмыстан кейінгі уақытты шул жерге көп сарптайм, көчөктөрдүн тагын карап. Талант Шериков Кызыл Үңкүр токоо чарбасында токоочу болуп иштегендиктен да табигатка болгон мамилеси аяр. Ошондуктан мындан 2 жыл мурун үй бүлөсү менен кеңешип, 1 гектардан ашуун жерди ижарага алып, ага 400 жакын түрдүү көчөттөрдү отургузган. Алардын арасында жоголуп кетип жаткан кыргыз кызыл алмасы да бар. Биздин кыргыз кызыл алмасына басымдуулук жасап атам. Ушу кыргыз кызыл алмасы негизинен яблоко неизвестный деп коет буну. Орусчасы ушу токоо чарбадан алгам муну бүтөнүк базабыздан. 2022 жылдан баштап ушул көчөттү өстүрүп келе жатам. Эмне үчүн ушу көчөткө басымдуу бердиңиз да? Мисалы силерде жаңгак дагы башкалар деле бар экен го. Негизинен бул алма жоголуп өзү деле айтып атпайбы, жоголуп кетип аткан сорт да. Ушуну көбөйтүү максатында, элге жайылтуу максатында алма негизинен чоңойгон сайын могу красивый дагы болот, түшүмдүүлүк дагы кып-кызыл алма болот да негизи адам суктанат. 2 жыл аралыгында көчөттөрдүн дээрлик 90% көктөдү. Күнүгө жумуштан кийинки убактысы ушул жерде. Атайын долбоор алкагында айланасын коргондоп алган үчүн да быйыл бул жерден 1 жылдык мал тоюутун камдап алды. Онун ачык жерлерин чөйүн алып колдонам. Мурун бир машина өрсө азыр 3 машинага чейин берип атат, пайда жагы жакшы. Жөн гана жаткан жерде ижарага алып, токой эгидеги башкы максаты токойчу катары гана эмес, тек жаран катары да экме токой аянттарын көбөйтүүгө салым кошуу, жашыл алам дүйнөсүн жашылдандырууда, урпактарга улаанчуу иш калтыруудагы. Токой аянтын көбөйткөн бул экологияга зор пайдасы бар. Токой негизинен бирден бир экология түз байланышта десек болот. Аба тазалайт, негизи жакшы нерселердин бири да бул көчөттөрдөн байлык калбай баккалап дейт атадан. Негизинен бактыккен ушу биздин кесип экен. Негизинен элге пайдасы дагы зор. Тагында жаш муундар алмасын жеп отурса өзүнчө бир кубаныч деп ойлойм. Арсланбаб ата айыл аймагында жайгашкан Кызыл Үңкүр токоо чарбасына жыл сайын бош жаткан жерлерди көктөндүрүү үчүн ижарага алгандардын саны көбөйүп жатканын айткан биздин каарман жакшы адамдан бак калат деген сөздүн жан дүйнөсүндө жашоо ураны катары кабылдайт. Гүлжана Мөндөбаева, Чыңгыз Абдыкадыров, Базар Коргон району.